Талас облустук медиа борбору тарабынан даярдалган жаңылыктар топтому менен тааныштырабыз. Студияда мен Жаркынай Тургунбекова. Саламатсыздарбы? Облус башчысы Бакытбек Нарбеков Бакай Ата районундагы курулуш иштери менен таанышты. Мамлекеттин колдоосу менен Таласта бышкан кыш чыгарыла баштады. Президент Садыр Жапаров социалдык тармактагы баракчасына билдирүү калтырып, анда ушул жылдын 25 ноябрында биринчи элдик курултай өтө тургандыгын жазды. Мамлекет башчысынын кайрылуусунда мындай деп айтылат. Урматтуу кыргызстандыктар, кече күнү элдик курултай жөнүндө жарлыкка кол койдум. Ага ылайык ушул жылдын 25 ноябрь күнү биринчи элдик курултай өтөт. Элдик курултай жөнүндө мыйзам ушул жылдын башында жазылып бүтүп, 2 ай бою жалпы элдик талкууга коюлуп, андан кийин жогорку кеңешке киргизилген. Тилекке каршы кабыл алынбай калды. Ошондуктан мыйзам кабыл алынганга чейин быйылкы курултайды жарлык менен чакырууну туура көрдүм. Бийликтин бардык бутактары бир жылда жасалган иштери жөнүндө жалпы элге маалымат беребиз. Курултайдын сунуштарын угабыз. Курултайга кимдер делегат болуп шайланып келе алышат деген суроо туулат. Курултайга делегаттарды жергиликтүү эл өздөрү шайлап жөнөтүшөт. Уюштуруу иштерин делегат шайлоону жергиликтүү кеңештин депутаттары уюштурушат. Жергиликтүү элди чогултат. Ошол чогулушта эл өздөрү делегат шайлап беришет. Шайланган делегат Бишкекке курултайга келет. Ошондуктан эл журт делегат шайлоого активдүү катышып бериңиздер. Айыл өкмөт, аким, президенттин өкүлдөрү делегат тандоо иштерине катышпайт. Тыюу салынат. Алардын катышпоосуна буйрук берилди. Мындан ары кандай гана курултай болбосун, мурдагыдай дежур курултай болбойт. Эл шайлаган делегаттар келгиле. Ачык айтып ак сүйлөп, сунушуңарды бергиле. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Дүйнөлүк банктын Кыргыз Республикасындагы туруктуу өкүлчүлүгүнүн директору Навид Хасан Накви менен жолугушту. Жолугушууда экономика, энергетика, саламаттыкты сактоо, санариптештирүү, суу жана жер ресурстары тармагындагы эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелери талкууланды. Тараптар ошондой эле министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаровдун Дүйнөлүк банк тобунун жана эл аралык валюта фондунун башкаруучу кеңешинин ар жылдык кеңешмесинде катышуу алкагында Вашингтон шаарына сапарынын жүрүшүндө жетишилген макулдашууларды ишке ашыруу маселесин талкуулады. Өз кезегинде министрлер кабинетинин төрагасы алдыдагы форумду жогорку деңгээлде өткөрүүгө көмөк көрсөтүүгө даяр экендигин билдирди. Биз Бишкек экономикалык форумун тийиштүү деңгээлде өткөрүүгө болгон күч аракетибизди жумшайбыз. Аз убакыт калды, бардык тиешелүү мамлекеттик органдар ишке тартылат деп жыйынтыктады Акылбек Жапаров. Облус башчысы кечээ Бакай Ата районунда болду. Бакытбек Нарбеков берилген тапшырмалар жана каражаттар боюнча аткарылган иштерден кабар алды. Облус башчысы жаңы окуу жылына карата мектептердин даярдыгы, ремонт жана курулуш иштери менен таанышты. Бакытбек Нарбеков ишти сапаттуу жана ылдам жүргүзүүнү эскертип, курулушчуларга, айыл өкмөттөргө жана акимге тапшырма берди. Сөз кабарчыбызда. Облус башчысы Бакытбек Нарбеков Бакай Ата районунун Өзгөрүш айылындагы жаңы типтүү мектептен курулуш иштери менен таанышты. 275 орундуу мектеп Сауыт өнүктүрүү фонду жана Кыргыз Республикасынын ортосундагы келишимдин негизинде курулуп жатат. Мектептин жалпы наркы 86 миллион сом. Мындан тышкары облус жетекчиси Миңбулак айылындагы Батырбашиев атындагы 375 орундуу мектептин курулушунан кабар алды. Мектеп 2015 жылы башталган. Мектепке быйыл 5 миллион сом бөлүнүп, курулуш иштери уланууда. Бул мектепке азыр жалпы сметалык баасы бул 115 миллион, бирок ал эми тендердик баасы 90 миллионду камсыздаган. Бүгүнкү күндө ошо курулуш башталгандан бери жалпы которулган каражаттын эсеби 11 миллион 509 миң сом. Быйыл эми бул бүтө албайт. Быйыл дагы ошол жалпы мамлекеттин эсебинен 5 миллион сом которулду. Мына ошол каражаттын эсебинен азыр экинчи этажы көтөрүлүп атат. Бакытбек Нарбеков аталган мектептин курулушу жай жүрүп жатканын сынга алып, курулушту колго алган компаниянын жетекчилигине эскертти. Талас облустук капиталдык курулуш башкармалыгынын башчысына аталган курулушка катуу көзөмөл жүргүзүүнү тапшырды. Сураныч, саламат байке. Сиз дагы бул иштерди ээрчитип барып, тияктан байлап берип койсоңуз, кайсы тияктан ким күнүгө барганга булар даяр. Жок, чогуу барасыз. Анан өзү көйгөйлүү мектеп болгон. Бул башында эле мен дренаждан кетип эле bunun да. Ооба, дренаждан токтогон. Башы акчасын башкайга колдоно берген. Бүт
курулуш боюнча таласта көйгөй бар. Акчасын берген Шайбек Атамбековичке салам айтып коюңуз. 2 объектisi бар. Кечөөнү барып, Малаевка да бардык. Андай жарабайт. Токтотсун. Келсинден башында турсун. Уттуу. Айтам. Итак, тети водный объектisi мынакей созуп атат, аркы жака мөөнөтүнөн өтүп кетип атат. Быйылкы акча берсе да, бербесе да кыймылдабай жатсыңар да. Боотерек айылында Кыргыз Республикасы менен Сабыт өнүктүрүү фондунун ортосундагы келишимдин алкагында жаңы мектеп курулуп бүттү. Мурунку имараты эскирип, окуучулар батпай 3-4 смен менен окушчу. Иш сапарда облус башчысы 150 орундуу Дооронбек Дүйшөбаев атындагы мектептин жаңы имаратынын шарттары менен таанышты. Мектеп 54 миллион сомго курулган. Тышы ичи заманбап үлгүдө жасалып, бардык шарттары каралган. 150 орундук мектеп Саудовский фонд аркылуу Гострой менен келген программа 1-сентябрь өткөрүп беребиз да. Сапаты жакшы деп ойлойм. Текшерүү аябай күчтүү болду да. Ажатканасы ичинде бар, мугалимдердики өзүнчө, окуучулардыкы өзүнчө. Ар бир кабинетке интернет көрсөтүлгөн, бардык сапат, бардык шарттары түзүлгөн. Актовый зал бар, спорт залы бар, трудовой кабинеттер бар. Ал жака швейный машиналар коюлат буюрса. Мындан тышкары Ору айыл аймагында 83 миллион сомго 375 орундуу мектептин курулушу жүрүп жатат. 2015-жылы башталган мектеп каражаттын аз бөлүнгөндүгүнөн токтоп калган. Быйыл каражат каралып, мектептин 2-чи кабатынан дубалы тургузулуп бүтүп, чатыры жабылууда. Тойчубеков мектеби 375 орун. Бул дагы былтыркы жылдан бери ушул чатыры жабылбай, коюлган кирпичтери жууп кетип атат. Кар жамгырданып аткан, азыр көрүп атасыздар. Быйылда буларга 10 миллион сом, 15 миллион сом бөлүнгөн экен. Толугу менен иш жүрүп атат. Бул жерден да суранып кеттик. Ошо бөлүнгөн каражаттарды алгандан кийин ишти солгундатпай, бат кыска мөөнөттө ошолордун баарын сарптап, ишти алдыга жылдыруу боюнча. Анткени билесиздер, 70%тан өйдө мектептер биринчи кезекте ушул республикалык бюджеттин капиталдык салымдар титул барагы бар. Ошол титулдук барагына киргенге мүмкүнчүлүгү чоңураак болот да. Ошондуктан бул азыр ишти көрсөтүп, астыга жылыш керек. Облус башчысы Ору айыл аймагынын тургундары куруп жаткан спорт комплексинен кабар алды. Имараттын чатырын жабууга элеттиктер жардам сураган. Элдин өтүнүчүн аткаруу максатында Талас облустук өнүктүрүү фондунун каражатынан 5 миллион сом бөлүп берүү чечилген. Бакытбек Нарбеков Ору айылында курулуп жаткан спорт комплексин көрүп, үстүн жабууга даярданып жаткан усталардын ширетүү иштерине кол кабыш кылды. Мындан тышкары облус башчысы Бакай Ата районундагы бир катар курулуш иштери менен таанышып, жумушту сапаттуу жүргүзүү боюнча тапшырмаларды берди. Иш сапарынын максаты берилген каражаттардын максаттуу пайдаланылып жаткандыгына көзөмөл жасоо. Баягы жөө-жөнү көзүндө санайт дейт, бизде али убакыт бар. Долбоордун баардыгын бүтүшү боюнча, берилген каражаттар боюнча да элге кеңири маалымат дагы беребиз. Мындан тышкары облус башчысы Боотерек айыл аймагындагы курулуп жаткан үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун имаратынын курулуш иштерин көрдү. Бакытбек Нарбеков токтоп калган курулушту тактап, тезинен жандантууну эскертти. Адилет Артыкбеков, Нурсултан Курманбеков, Бексултан Рахатбек уулу, Бакай Ата району. Теманы улай. Облус башчысы Бакытбек Нарбеков кечээ Бакай Ата районундагы кара өрүктүн баасы жана башка маселелерге токтолуп, айыл тургундарынын суроолоруна жооп берди. Мындан тышкары облус жетекчиси район аймагындагы жолдордун курулушу жана сапатынан дагы кабар алды. Кененирээк кийинки материалда. Облус башчысы Бакытбек Нарбеков Шадыкан айыл аймагындагы курулушу жүрүп жаткан жолдон кабар алды. Жол эбак эскирген. Анын үстүнө Бакай Ата районунун айдоочуларынын жарымы ушул жол менен катташат. Каралбай калган жолго быйыл гана көңүл бөлүнүп, асфальт басылууда. Республикалык бюджеттен 22,5 миллион сом бөлүндү. Ал каражатка Шадыкан айыл аймагындагы жараксыз абалдагы 2700 метр жол жасалат. Тамтыгы чыгып калган жол болчу, өзүңүздөр билесиздер. Азыр мынакей жаңы заманбап асфальт төшөө иштери жүрүп атат. Кудай буюрса, ушу бир айдын ичинде толук бүтүрүп кетебиз деген пландар болуп атат. Бул Шадыкан айыл аймагында жолдун акыбалы өтө начар эле. Бардыгына ушул жетекчиликке, губернаторубузга баарыбыздын ыраазычылык билдиребиз. Мындан тышкары Бакытбек Нарбеков Кызыл Октябрь айыл аймагындагы асфальтталып бүткөн жолдун абалын көрдү. Аталган жолду асфальттоого мамлекеттен 17 миллион сом жумшалган. Жолчулардын айтымында быйыл Бакай Ата районуна 5600 метр асфальт бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө 2 километр тогу жүзүндө толук кандуу иштери бүттү. Кызыл Октябрь Көкташ деген жол 1 километр бүттү. Бул жагында көрсөтө кетсеңиздер болот. Бул жагында Талас Калин Бакай Ата жолунун 700 метри бул государственный дорога, тем более чоң жол.
ошонун 700 метрин эң жаман жерин бастык да асфальттан. Жаңы асфальтталып бүткөн жолго автоунаалардын ылдамдыгын азайтууга коюлган жасалма дөңсө боюнча айыл тургундары тарабынан наразы пикир айтылган. Бул боюнча жолчулар жооп беришти. Нормативдер бар. Ошо нормативдердин негизинде биз ошо лежачий полицейскийлерди коебуз. Бирок ошондой баягы аксакалдар келип ошо баягы бийик болуп калды дегенине байланыштуу үстүн да кырып тегистегенге биз дагы бир сыйра кылып кеттик да ал нерсени. Аталган жолдордун сапаты жана курулушу боюнча облус башчысы Бакытбек Нарбеков жолчуларга жана тиешелүү мекемелердин жетекчилерине тапшырма берди. Мындан тышкары ар бир аткарылган жумуш жана аткарылбай жаткан иштер боюнча дагы түз билдирип турууну айыл өкмөт башчыларга эскертти. Жолду карай айыл тургундары менен дагы жолукту. 6 айдын жыйынтыгы менен берген акчаларды издеп жүрүп атабыз, ким эмне кылып атат деп. Ошо мынакей фонд, акимдердин өзүнүн фонду бар, 5 миллиондон ашык дети Акназаров айылына бардык, маданият үйүн ремонт кылып атат. Тиякта арыктарга лоток коюп атат, жылыш бар. Каалайм Кудайым сиздерге бир ден соолук берсин, ишиңерде ийгилик болсун, ушундай эле жардамды күтөбүз. Облус башчысы элдик жыйындарда убада берген комбайндар боюнча дагы сөз кылды. Айыл чарба техникалары эбак келмек. Бирок сырткы мамлекеттердин ортосундагы байланыштын солгундаганы тоскоолдук жараткан. Бизден дагы кемчиликтер кетип атат, биз айткан комбайндарыбызды айтып атабыз. Бул дүйнөдөгү болуп аткан азыркы окуя Украинада түздөн түз тиешеси болуп, ар кандай санкцияларга бизде илим калып атат, акчалар өтпөй жатат тияка. Белоруссия менен Россиянын ортосундагы банктар бири-бирин акча котора албай жатат. Бирок ага карабай биз алып келип беребиз, кичине мөөнөтүнөн кечиктик. Ушунун баары биздин түздөн түз бая тиешебиз жок шарттарга байланыштуу кээ бир нерселер кичине кечеңдеп аткарылып атат да. Тендерлик процедура, баягы буровой установка деген аныбыз болуп коймочу. Акыры бүттү, мына дайындалып бүтүп атат. Биз деле батыраак алып келгенге куштарбыз да. Мындан тышкары облус башчысы Бакаята райондук өнүктүрүү фондунун каражатына жасалып жаткан иштерден кабар алды. Фонд аркылуу Кызыл Октябрь айылындагы эски маданият үйүнүн тышы жаңыртылууда. Ошондой эле райондогу каарлар үйүнө брусчатка төшөлүп жатат. Облус башчысы мекеменин жашылдандыруу багытындагы иштерин баалады. Мындан тышкары облус башчысы кара өрүктүн сатылышы жана баасы боюнча жергиликтүү элден сурады. Сиздерге биз өтүп баратып эле токтоп калдык. Сиздерге ийгилик. Биз дагы чыгып Россия мына таласта мен дагы ачып айтып коём. Ушундай фасолдун үстүнө үстөмдүк кылып, мага да мындай доля бер деген маселе жок. Мен мына губернатор катары официалды айтып коём. Кандай жардам керек болот? Сиздер ушул учурда түздөн түз байланышка чыксаңыздар мүмкүнчүлүк бар. Айылдарда кара өрүк 19-20 сомдон сатылып жаткандыгы белгилүү болду. Нурсултан Курманбеков, Бексултан Рахатбек уулу, Бакаята району. Бийлик өндүрүш тармагын жөнгө салган ишкерлерге колдоо көрсөтүүдө. Жергиликтүү бийликтин колдоосу менен Бакаята районунун Кең Арал айылында бышкан кыш чыгарган завод толугу менен ишке кирди. Ишкерге Альянс Алтын өнүктүрүү фонду кайтарымдуу түрдө 5 миллион 600 миң сом пайызсыз насыя берген. Бүгүнкү күндө заводдон чыккан кыштар таам, мектеп жана башка имараттарды курууга пайдаланып жатат. Ата мекендик өндүрүшкө салым кошкон ишкердин аракетине кабарчыбыз Нурсултан Курманбеков кызыгып көрдү. Кирпич заводун курууга ишкер Бактияр Иманбеков көп мээнет жумшады. Кезинде курулушка кыш издеп кыйналгандыгын айтат. Эми 33 жаштагы ишкердин максаты орундалып, бышкан кыштарды жакын жердеги Кең Арал айылынан чыгара баштады. Ишкерге бакубат талас, азыркы табышы Альянс Алтын өнүктүрүү деп өзгөртүлгөн фонд каржылык колдоосун көрсөткөн. 5,5 миллион сом 5 жылга пайызсыз берилген. Фонддун акчасына ишкер бул мешти курган. Жергиликтүү бийликтагы жер кагаз иштерин ыкчам чечип берген. Мындай мамиле ишкерди кубантты. Айта кетчү нерсе ушу бакубат талас фондуна чоң ыраазычылык. 5,5 миллион акча каражатын алдык. Ушул печканы толугу менен каржылап берди да. Кайтарымдуу түрдө сүйүнөт экенсиң, бир аз болсо Кыргызстанда мындай өнүгүү болуп атат. Бюрократия күттүрүп, ошондой жумуштар мурда көп болчу, эми азыр ушундай жумуштарга жеңилдик болуп атат да. Мындай кысым болгон жок, мамлекет тараптан кысым болгон жок, же башка тараптан кысым болгон жок. Колдон келишинче жардам көрсөтөбүз деп атат. Азырынча Кең Арал айылындагы заводдо 25 жумушчу иштеп, күнүнө 10 миң даана бышкан кыш чыгарат. Иштин толук кандуу башталганына 2 айдын жүзү болсо дагы кардарлары көп. Ишкер суроо талаптын көбөйүшүн, кыштардын сапаты менен түшүндүрдү.
Бул карьерди тандагыбыздын себеби бул союз учурунда бул жерде жакын жерде өзгөрүш айылында кирпич завод бар болчу. Именно ушул биздин карьерден ошол карьерге ташып барып иштетишкен экен да. Госгеологиянын архивинде ошо мурда ушул жердики жакшы деп салынчагы жок, качествосу да жакшы чыккан экен. Ошону госгеологиядан архивден алып, анан кийин ушул жерди тандаган. Учурда сапатыбыз аябай жакшы болуп атат. Завод 2 жылдан бери чийки кыш чыгарып келген. Каржылык колдоонун натыйжасында меш ишке кирип, бышкангыч чыгарып жатат. Заводдон айыл өкмөтүнө дагы киреше түшөт. Мындан тышкары айыл тургундарына арзан баада сатылат. Таза бышкан кирпичти чыгарып, ушу өзүбүздүн Бакаята районундагы курулуштарга берип атат 11 сомдон. Андан кийин ушу Кең Арал айылынын тургундарына, социалдык жардам катары бечараларга, айыл өкмөткө ал жерге 8 сом 50 тиындан. Ушу жеке ишкерди биз колдоого алып, ушуга дагы керектүү ушу администрация тарабынан кандай көйгөйлөрү болсо жакындан жардам берип келе жатабыз. Биз дагы ушу жигитибизге материалдык колдоо көрсөтөбүз. Кирпич чыгарган заводдун бүгүнкү абалынан облус башчысы кабар алды. Бакытбек Нарбеков ишкер менен жолугуп, өндүрүштү мындан ары дагы өнүктүрүүгө жергиликтүү бийлик тарабынан ар тараптуу колдоо көрсөтүүлөрүн билдирди. Жалпы заводдун мүмкүнчүлүгү 220 миң кирпич чыгарганга мүмкүнчүлүгү бар экен. Бүгүнкү күндө мынакей малый оборот менен 10 миңдей кирпич чыгып атат. Кирпичтин сапаты ошол түшүрүп атканда дагы жакшы сапаттуу кирпич экени билинип атат. Бул бизди кубандырат. Биз ошо президентибиздин жарлыктарына ылайык ар бир инвесторду анын ичинен өзүбүздүн жерибиздеги ишкердин долбоору абдан жакшы деңгээлде жүрүп атат. Мындан ары дагы азыр талас өнүктүрүү фонду менен иштешет. Дагы керектүү каражаттарды биз толугу менен камсыз кылып бергенге, шарт түзүп бергенге аракет кылабыз. Бүгүнкү күндө Кең Арал заводунан чыккан бышкангычтар үйлөрдү, мектеп жана башка имараттарды курууга пайдаланылып жатат. Белгилей кетсек, ата мекендик өндүрүшкө салым кошкон ишкерлерди колдоо зарылдыгы президент тарабынан эскертилген. Нурсултан Курманбеков, Бексултан Рахатбек уулу, Бакаята району. Малдарды чыктуу тоют менен багып жакшы киреше тапса болот. Эт сүт багытында мал баккан фермерлер жүгөрү айдап силос бастырышууда. Бул ыкма кирешелүү багыт болуп, жылдан жылга фермерлердин кызыгуусун арттырууда. Талас району боюнча быйыл 40 гектар жерге жүгөрү айдалып, бүгүнкү күндө силос бастыруу иштери жүрүп жатат. Нурлан Осмоналиев Америкадан алынып келинген Абердин Ангус породасындагы уйларды багат. Эт багытындагы мал жандыктарды кармагандыктан жүгөрү айдап силос бастыруу ыкмасын колдонуп келет. Анткени чыктуу тоют малдын эттүүлүгүн жогорулатып, жакшы киреше алып келет. Нурлан Осмоналиев жаңы ыкмадан киреше көп тапкандыктан быйыл айдоо аянтын көбөйткөн. 2-3 жыл мурун биз Америкадан Абердин Ангус уй породасын алып келгенбиз, мясной порода. Силос кылалы деп жүгөрү эккенбиз. Неге дегенде андай уйларга чөп төтөтпөйт экен. 9 гектар аянчасына жүгөрү эккенбиз. Жүгөрүбүздүн сорту турецкий болчу. Быйыл ошо 9 гектар аз болуп калганына байланыштуу биз быйыл 18 гектарга жүгөрү айдадык. Жүгөрүнүн сорту гибрид 425 сорт. Бул биздики местный аталык фирмасынын жүгөрүлөрү. Жылдан жылга жүгөрү эгип силос бастыргандардын саны көбөйүүдө. Анткени буга чейин жүгөрүнү себүү жана түшүмдү жыйноо үчүн техника жок болчу. Быйылкы жылы Талас райондук өнүктүрүү фондунан 4 миллион сом бөлүнүп, дыйкандарга шарттар түзүлдү. Бул биздин негизги максат техниканын келип калуу себеби ушул райондо ушул көкүрү менен жүгөрүн жайылтууда, чыктуу тоютту. Себеп дегенде өздөрү билгендей, экспорт сет основной беде менен тоюткандайбыз. Анын баарына маалым болгондой 1 гектардан 5 тонна, эң сонмосу 6 тонна эле тоютулат. Бул силос менен жок дегенде жаман болгондо 40 тонна. Жакшы болгондо 70-80 тоннан берип атат. Өздөрү азыр атайын ушу жеринен көрүп атабыз. Ошого багыттап техникага идея болуп Талас райондук өндүрүү фондунан каржыланган акча каражаты. 1 гектардын чыктуу тоюту жүгөрү менен 8 уйду, 8-тен 9 уйга чейин 1 жыл бою чыгарбай бакканга толук мүмкүнчүлүк жетет экен да. Былтыркы жылы облус боюнча 10 гектар жерге гана чыктуу тоют үчүн жүгөрү эгилген. Быйыл 100 гектар жерге жүгөрү айдалып, былтыркыга салыштырмалуу 90 гектарга көп. Бул негизги эле багыты бул тоют. Азыр дыйкандарыбыз көп эле сүттү төгүшүп атпайбы? Бул негизинен бул сүт багытында уйларга берсе, бул сүттүн
sütü koyuyor da uydardın. Oşanda öyle toyut bir yerge değerde alıp anan bu malga singimdüsü jaksı da bu silosun. Чыктуу тоют сүт эт багытында багылган мал үчүн тоюмдуу келип, фермерлерге жакшы киреше алып келет. Адистердин айтымында 10 литр сүт берген уйлар тоютту жегенден кийин 20 литрга чейин бере баштап, сапаты да жакшырган. Бул жагдайда облус аймагына жүгөрүдөн чыктуу тоют даярдоо боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Жылда эле өзүңүздөргө белгилүү болгон сүт проблемасы чыгат дайыма. Бунун өзү негизи тоютту туура эмес берип, биздин уйларыбыздан сүт жакшы чыкпай жатат. Анан чоң фермерлер ушундай силос бере турган болсо, биринчиден алар керектүү азыктарын да алышат дагы, сүттү да көбөйтөт да. Биз азыр мынакей ушу Талас районунда силос багытындагы 40 гектардын тегерегинде жүгөрү эгилген. Азыр ошонун чабымында туруп атабыз. Буну биз Таласта жайылтышыбыз керек. Анын үстүнө өзүңүздөргө билгендей бизде азыр төө бурчак монокультура болуп кеткен. Акыркы күндөр ошо түшүмдүүлүгү дагы башкасы дагы артка кетип атат. Бүгүнкү күндө бул жүгөрү өзүнүн жыйынтыгын берет деген ой. Жүгөрү айдап силоз бастырган дыйкандар 1 гектардан 80 тоннага чейин түшүм алышат. Бул ыкма менен дыйкандар жер аянтын үнөмдөсө болот. Анткени 1 гектар көп жылдык чөптөн 5-6 тонна чөп алышат. Ошондой эле чыктуу тоюп берген фермерлердин малдары темиз жана сүттүүлүгү жогору болот. Гулира Нурболотова, Бексултан Рахатбек уулу, Талас району. Акыркы күндөрү телефон алдамчылары көбөйдү. Алдамчылар телефон аркылуу байланышка чыгып, жакыныңыз жабыркаганын, ага акчалай жардам керек болуп жаткандыгы тууралуу шашылыш маалымат берип, бир канча суммадагы акча каражаттарды которуп коюуну суранышат. Акыркы айлар аралыгында Талас облусунда телефон алдамчылыгы боюнча 3 факт катталган. Теманы Айжамал Байырбек кызы улантат. Обстановка кандай территорияда? Талас облустук ички иштер башкармалыгына телефон алдамчыларынан жабыркаган 3 жаран кайрылган. Аларга белгисиз телефон номери байланышып, жакындарынын жабыркагандыгы тууралуу маалымат берип, акча котортуп алышкан. Уюлдук телефон аркылуу алдамчылардын курмандыгы болбош үчүн Талас облустук ички иштер башкармалыгы Талас облусунун тургундарын сак болууга чакырат. Улайып калган адамдарга телефон чабуулар болуп, сиздердин күйөө балаңыздар же болбосо жезде сиздин бажаңыз кандайдыр бир кырсыкка учурап, азыр милиция кызматкеринде отурат, срочно бүтүргөнгө, тест бүтүргөнгө акча каражаты талап кылынып атат деп туруп, ошол акча салдырып аткан учурлар катталып атат. Мындай учурларда жүзөк кызматына чалып, ушундай болуп жатат. Эгер башка жакта болсо дагы ушундай случай катталды, ушундай учур катталды, катталган жок, ошону билип бериңиздер деп суранса, биздин кызматкерлер ошол жерден тез аранын ичинде билип бере алат да. Сизден алдамчылык менен акча которууну каалагандардын эң кеңири тараган ыкмаларынын бири телефон аркылуу байланышат. Лотереядан утуп алганыңыз тууралуу маалымдап, салык төлөмдөрү үчүн акча которуп коюуңузду суранат. Же интернет аркылуу алдын ала төлөм жүргүзүү үчүн акча сурайт. Талас облусу боюнча бүгүнкү күндө ушул багытта телефон аркылуу алдамчылык 3 фактысы катталган. Бул 3 факты тең тергөөнүн өндүрүшүнө алынган. Бүгүнкү күндө аларды аныктоо жана аларды жоопко тартуу, аларга чара көрүү боюнча тергөө жана иликтөө иштери жүрүп жатат. Алдамчылар, кылмышкерлер өздөрүн алдай турган адамдарды буга чейин эле маалымат алып, ал кандай киши, кандай жакын туугандары бар, ошонун баардыгын изилдеп алат. Ал адамды мындай паникага түшүшүнө алып келип, анан кийин терминал аркылуу бир счет айтып, ошо карточкасына акчаларын котортуп алат да. Алдамчылар банктан байланышка чыгып жатам деп дагы алдашы мүмкүн. Мындай учурда банк кызматкерлери маалыматты тактоону сунуштайт. Анткени банк кызматкерлеринде өз кардарлары тууралуу бардык маалыматтар бар. Мошенниктер көбөйүп кетти абдан. Ошол себептен биз Талас шаарынын элине кайрылып атабыз. Эгерде сиздерге телефон аркылуу биз банк тараптан чалып жатабыз, картаңыздын номерин бериңиз же картаңыздын паролдорун бериңиз десе, андай учурларда тез арада банктын өзүнө кайрылыш керек да. Если сиз картаңыздын паролун же номерлерин берип отурган болсоңуз, анда сиздин счетуңуздан акчаларды чечип алат. Банктан антип эч качан чалбаш керек, анткени банктын өзүндө толук маалымат болот да ар бир кардар боюнча. Ошондуктан банктан чалып атабыз десе, ага ишенбеш керек.
Ар бир адам алдамчылардын курмандыгы болуп калышы мүмкүн. Шылуундар ар дайым жаңы алдоонун ыкмаларын ойлоп табышат. Өзүңүздү шылуундардан коргоо үчүн негизги эрежелерди эсиңиздерден чыгарбашыңыз керек. Жакындарыңыз тууралуу жалган маалымат экенин байкасаңыз, таанышыңыздын туугандарына же алардын досторуна сөзсүз кайра чалыңыз. Башка банктик эсептерге жана тааныш эмес уюлдук телефон номерлерине акча каражаттарын которбоңуз. Бейтааныш адамдардын көрсөтмөсү боюнча атайын коддорду киргизбеңиз. Кандай учур болбосун алдамчылык фактысын милицияга билдириңиз. Айжамал Байырбек кызы, Чыңгыз Бокошев, Талас шаары. Бул жана башка жаңылыктарды кайталап көрүү үчүн биздин социалдык тармактардагы баракчаларыбызга баш багыңыз. Бизди Талас ТВ, Талас Медиа деп таба аласыз. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат. Саламатта туруңуздар.